Кадамжай районунда кошуна Өзбекстан менен чектеш жайгашкан Алга айылынын тургундары азыркы кырдаалга байланыштуу жашылча жемиштерди өстүрүүгө көбүрөөк басым жасашууда. Буга чейин кошуна өлкөдөн картошка, пияз сыяктуу азык-түлүктөрдү сатып алышкандыктан өз короосунда өстүрүүгө анчалык маани беришчү эмес. Учурда көпчүлүк элеттиктер өздөрүнүн бош убактыларын пайдалуу өткөрүү үчүн жашылча жемиштерди отургузуп, күнөсканаларды куруп киреше табуунун аракетин көрүүдө. Коронавирус оорусуна байланыштуу элдер башка жактан границалар, чек аралар жабылып калса, бизге продукция түшпөй калышын ойлонушуп, өздөрү азыр жылдын жазгы буудай эгилбейт эле. Азыркы учурда элдерибиз аракет кылышып, жазгы буудайды эгишти бир 10 гектар жерге. Андан кийин жашылча мөмө жемиш, жашылча жемиштерди анча эгишчү эмес эле, көңүл бурушчу эмес эле. Азыркы учурда bir 18 гектарга картошка эгишти, bir 25 гектарга жашылчаларды эгишти. Азыр элдерде мына ушу теплицаларды курушуп жатат, жашылча жемиштерди огородторго эгишип атат, үлүчтөрүнө эгишип жатышат. Өздөрү камып көрө башташты. Махамат Али Темиров мол киреше табууну көздөп 12 сотук жер аянтына күнөскана курган. Ал күнөсканасына помидордун аламина сортундагы көчөттөрдү үстүбүздөгү жылдын 10 февралында отургузган. Бул менетинин акыбети менен 10 тоннадан ашуун помидор алууну болжолдоп турат. Жеке ишкер жакынкы күндөрү алгачкы түшүмүн сатууга чыгарат. Көчөт алып келдим, 2353 штук көчөт алып келдим, эме кылдык. Жерге жакшы кылып удобрение салдым. Жерге. Кетсе азыр теплицадан тышкарып көчөтүгө кетсе bir 30 миң, 40 миң сом кетти да. Теплицага bir 800 миң кеткен. Былтыр теплицаны кургам, лимон эккенде. Быйыл энди биринчи жолу ушул помидорду эгишим да. Помидорду биринчи жолу эгишим. Өз теплицага кызыгып, эми баштадым мен буну. Bir 10 тонна, 15 тонна помидор чыгат да. Учурдагы абалды эске алуу менен Махамат Али Темиров алгач өз айылына, андан соң башка аймактарды помидор менен камсыз кылууну максат кылган. Дыйкан помидор бышкан соң Хальмион, Кадамжай, Баткен базарларына сатып, күнөскана курууга кеткен чыгымдарды ордуна коюу аракетин пландаштырууда. Ошондой эле ишкер жумушсуз отурбастан ишкердиктин бул түрү менен алектенип, күнөсканаларды көбүрөөк курууга элди чакырарын белгилейт. Анткени Кадамжай зонасы шартты климаты бул багытта эмгектенүүгө ыңгайлуу экендигин айтат. Эртеге майда помидор чыккандайам, май айы ичи помидор 100 сом болуп турса керек. Ценасы 100 сом болмос, 80 сомдон болгондайам 10 тонна помидор сатсаң 800 миң сом болот да. Теплицаны акчасын bir жылда эле октойт да. Бунан кийин буну ордуга эртең күздө огурцы тиксе болот да, бадыран. Бадыран тике турган болсоң, бадыраңдан пыр буласаң болот. Bir жылда эле бул расходун октойт экен да бул. Помидор дүйнөдө картошкадан кийин эле кеңири тараган жашылча, анын организмге тийгизген таасири чоң. Каныша Яшимова, Максатбек Акылбеков, Алтын бешик жаңылыктары.